Ассаламу алейкум, кандайсыздар? Мен сиздерге эмне себептен ушул Greenleaf компаниясына чакырып жатам, жана маркетинг план айтаардан алдын ушул актай кагазга эмне себептен Greenleaf компаниясына чакырып жатканымды айтып кетким келип турат. Биз көпчүлүгүбүздүн жашообуз окшош эле, тиргелигибиз бир. Ошондуктан менин азыр чийип көргөзгөнүмдү көпчүлүгү өзүнүн састараны көрө алат деп ишенем. Андыктан мен азыр экранды кайтарып туруп сиздерге көргөзгөнгө аракет кылайын. Мондай кылып мен сиздерге пример кылып көргөзгүм келип турат. Мына бул линия жизни. Кимге канча өмүр берет бир Алла Таалама маалым. Бирок биз кандай болот? Сиздер канча жашка чейин ата-эненин колунда болгонсуңдар? Мен 18 жашка чейин болгонмун. Средний 20 жашты алдым. 20 жашка чейин биз ата-энебиздин колунда болуп атабыз. Ата-энебиз багат деген сөз. Расход иштебейбиз, акча таппайбыз. 20 жаштан баштап биз эмне кылып атабыз? Иштеп атабыз. Канча жашка чейин? 60 жашка чейин. 60 жашка чыкканда эмне башталат? Золотой возраст башталат. Азыр биз Москвадабыз. Ким канча айлык алат? Өзүңүздөр пример кылыңыздар. Биз азыр Москвада ушуну айлыкты алып жатып эртең пенсияга чыкканда, пенсиябыз 5000, 7000, 10000, хорошо 15000 рубль болсун. Ушуга жашай алабызбы? Менден сиздерге суроо. Жашай алабызбы могул акчаны алып атып? Жашай албайбыз. Эми мына жерде мен пример көргөзөйүн. Ар ким өзүңүздөрдү салып санап көрүңүздөр. Мен жеке өзүмдү пример кылам. Мисалга, мен 5 жылдан бери Россияда экенмин. Мына, Россияда. 5 жылдан бери. Ар бир жылда 12 ай болгондо, бул 5 жылдын ичинде канча ай болуп атат? 60 ай. Эми 60-ты көбөйтөм, мен средний 80.000 айлык тапчу экенмин рубль менен. 60-ка көбөйткөндө 80.000, меники почти 5 миллион таапмын, Та ушунча акча чөнтөгүмдө болуш керек эле. Бирок биз эмне болуп атабыз? Мына тапкан акчабыздан, могул акчабыздан, мына минус квартплата, минус проезд, минус документ 3 ай сайын жасайбыз, минус продукт, дагы эмне кетип атат? Расходдор, бардык расход кетип атат дагы. Биздин чөнтөгүбүздө мына элементарно Greenleaf'ке келип, пожалуйста 28900гө каттал десең, ушул акчам жок деп атат. Эмнеге? Себеби биздин мына тапкан акчабыз могул расходдорубуздан ашпай жатат, туугандар, ашпай жатат. Эми караңыздар, мен 5 жылдын ичинде монча акча таппайм, ладно. Расходум болду дейин. Сураңыздарчы, Айзат, чөнтөгүңдө 1 миллион рубль барбы деп сураңыздарчы. А мен сиздерден сурайынчы, а сизде ушул акча барбы? Акча барбы? Сизде барбы ушул акча? 5 жыл болгон болсо, если сиздер Россияда 5 жыл жүрсөңүздөр, а если сиздер 10 жыл жүрсөңүзчү, может 15 жыл жүрсөңүзчү, окуу жаза албайган. Алды 20 жыл жүргөндөр бар. Ошончо жыл жүрүп дагы биз эмне кылып атабыз? Мынтип айлыктан айлыкка баягы белка колесе деген могул мынтип эле тегеренип жашап жүрөбүз.
кечинде барабыз, курсабызды тойгузабыз, жатабыз. Эртең менен турабыз, бети колубузду жууйбуз, ишке кетебиз. Выходнойдо бир жумада, айда жылда бир без выходной иштейм деп алышат. Ошондойлор да бар экен. Тилекке каршы. Выходной хорошо, бир выходнойбузда түшкө чейин уктайбыз, кирибизди жууйбуз, бетибизди жууйбуз, анча мынчада KFC менен досторубуз менен барабыз, болду. Анан айда жылда дагы чогултуп акчаларыбызды мене кылып Кыргызстанга келебиз. Мына жашообуз өтүп атат. 5 жыл өтүптүр. Менин 5 жылым Москвада ушинтип өтүптүр. Сиздердин жашооңуздарчы? Ушинтип өтүп атабы? Бардыгыбыздын тергелигибиз бир. А мындан чыгыш үчүн бизге эмне деп атат? Бизнес кыл деп атат. Бизнес кыл. Оюңду өзгөрт дейт, а? Аракет кыл. Максат кой деп атат. Мына максат кой. Эмне болгон максат? Үй алам. Максатыбызды мындай башка менен жазайынчы. Үй, машина, саякат, садака берели, садака, бодо малдарды союп. Дагы эмне? Шуба, бриллианттар, алтындарчы? Балдарыбызды үйлөгөн той, окутабыз. Ушунун баардыгы кыялдар эмеспи? Кыялыбыз го. Кыялыбызды ишке ашырып аткан болсоңуздар, малатсы. А эгер ушубузду 5 жыл жүрүп, 10 жыл, 20 жыл жүрүп да ушул кыялдарды ишке ашыра албаган мекендештерибиз бар, тилекке каршы. Эми караңыздар, биз эмне кылып атабыз? Максатты коюп атабыз, ооба, үй алам, машина алам, саякат кылам деп максат коюп атабыз, аракет кылып атабыз, оюбузду өзгөртүп атабыз. Мына оюбузду өзгөртүп атабыз, аракет жасап максатты коюп атабыз. Баардыгын кылып атабыз, бирок эмне? Чөнтөгүбүздө могул акча болуп атабы? Жок болуп атат го. Эмнеге? Себеби туугандар, биздин мына тапканыбыз могул расходубуздан ашпай жатат. Же калппы? Айтыңыздарчы, менин айтканым калппы? Мен оюма кошулбайсыздарбы? Мен жеке ушинтип санап чыктым. Мына 5 жылда ладно, ичпей, жебей, оорубай, касалдабай мындай. Вообще бир нан жебей, бир бесплатный крандын суусун ичип жашасаң, ушул акчаны топтомокмун. Хорошо, расходун кетсин, майли. Баарды кетсин. Мен хотя бы могул акча болуш керек эле да чөнтөгүмдө. Могул дагы акча жок болуп атпайбы, туугандар? А сиздерде мына 28.900гө каттал десең, ушул акча жок болуп атат го. Эмнеге? Могул ашпай атат биздин тергелигибизден. Могул расходторубуздан ашпай атат. И вот из-за этого белка в колесе жашап атабыз. Оюбуз, максатыбызды коюп атсак деле. Ошодан чыгыш үчүн мен ойлоп тапканым жок, туугандар. Ойлоп тапканым жок. Муну мен деген дүйнөдөгү ийгиликтүү, мисалга Роберт Кийосаки деген киши буга чейин чыгарып койгон. Кантип? Мынандай кылып, дүйнөдө адамдар эки бөлүккө бөлүнөт экен. Работа, сам на себя, мындай кыскартайын, бизнес, инвестиция. Инвестицияда бир 2% болот экен, муну тийишпейбиз. Работа, от слова раб. Пожалуйста. Мы рабы. Сам на себяга иногда өтүшөт. Мына жерде иштеп кетсек кетебиз, кетпесек жок, кайра эле эмне кылып атабыз? Баягы эле ишим жакшы экен. Эртең менен 8-де барып, анан кечки 8-де чыкканым жакшы деп бул жакка кайтып атабыз. Могул жерде жүргөн адамдар 80% населения. Чындык ушунчалык ачуу болот. Кечиресиздер, Эми караңыздар. Бизнес эки түрдө болот экен, туугандар. Мен ойлоп тапканым жок. Үчүнчү түрүн билген болсоңуздар, жазып коюңуздар. Традиционный и MLM бизнес, туугандар. Эгерде традиционный бизнеске акчаңыз болсо, идеяңыз болсо, эгерде сиз ушуну кылып аткан болсоңуз, пожалуйста, ишиңизге ийгилик кыла бериңиз. А эгерде мага окшоп акчаңыз жок,
идеяңыз жок, талантыңыз жок, эмнеден башташты билбейсиз, бирок байыгыбыз келет, анда бизге MLM бизнес гана жардамга келет. Эмнеге? MLM бизнесте минимальный акча менен киребиз. Минимальный акча менен максимальный акчага чыгабыз. Мен оюмду толук жеткире алдым деп ойлойм туугандар. Албетте бул менин жеке оюм. Сиздер кандай ойдо каласыздар билбедим го, бирок мына жерден азыр мындай чийип көргөздүм го, могу линия жизни дегендичи. Ушул мен жаман капалантканда, мен бир бизнесмен киши бар, ошонун блогун көрүп турам да, мындан 5 жыл мурун ушул линия жизниде мынтип айтты да: сен 40 жыл өмүрүңдү наймда раб болуп өткөрөсүң, келип мына пенсияга чыгасың, каяка чуркап, каяка шашып атасың деген да. Ошондо мага ушунчалык катуу тийген баягы орус киши, бизнесмен киши, до сих пор ошол кишини следить этип, мотивация алам мен алган адамдан. Ошол айтат да, мен сеттен байыгамын. 5 жыл өмүрүңдү сетевойго арнап кой, мага окшоп Европада жашайсың деген да. Мен азыр ал киши сетевойдо иштебейсин билбедим го, бирок действительно өтө чоң бизнестерди кылып кеткен. Каяктан чыккан? Пожалуйста, сетевойдон чыккан. Из-за этого айтып атат: 5 жыл өмүрүңдү, 40 жыл эмес, 5 жыл өмүрүңдү арнап кой. Могул акчалар эмес, могул акчалар сага айына келип турат деген да. Мага ушунчалык катуу тийген, мен ушунчалык ойлонгом, ишенем. Ушул видеомду көрүп бир эле инсан оюн өзгөрткөндө жашы өзгөрөт. Оюн өзгөртүп бизнеске келген болсо, мен эң чоң сооптун ээси болом. Мен эң чоң соопко себепчи болом. Себеби биз бул дүйнөгө себепчи болуш үчүн эле жаралганбыз. Ошол суроолоруңуздар болсо айтыңыздар. Ушул видеомду аягына чейин көрүп чыгып, менин айтайын деген оюмду толук жеткире алдым, сиздер толук түшүнө алдыңыздар деп ишенем.